Салам алейкум, биздин «Кыргыз базар» YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн Бишкек шаарынын авторыноктабыз. Бир байкебиз срочно сатам дейт Passat B3. Мына, срочно, срочно, өтө срочно деп атат. Азыр сырткы абалдарын бир көрсөтөйүн, анан кийин жыл, баалары менен тааныштырабыз, туугандар. Мына, корпустары бир аз урулган жери бар экен, түшүп берем дейт. Бирок мына арт жагынан көрүңүздөр. Дөңгөлөктөрү, мына, дөңгөлөктөрү. Ичинен тартып коеюн, эмне анан ачып койсоңуз, алдын бир тартып коеюн, отура бериң. Мына, ички абалы, туугандар, мына. Эшиктерин көрөлүчү, порогтору, чириги жок экен. Орто абалда экен, туугандар, сүйлөшсөңүздөр болот. Азыр жылдарын тарталы. Volkswagen Passat B3, жылы 89-жылы экен. 100 000 сом сурап жатыптыр, туугандар. Номерлери 778 01 01 71 номери менен байланышсыңыздар. Келиң, байке. Салам алейкум. Муну 100 000 деп жазып коюпсуз, а? Ооба, 100 000 деп жазып койдук. Жүрүштөрү кандай, байке? Моторлору, ходовой тараптары май жебейби? Май жебейт, мотор жаңы капиталкадан чыкты. Май жебейт, э? Май жебейт. Коробкалар таза, моторлор, а? Мотор ходовой жасаш керек кичине кичине. Бир аз сыртында иши бар экен, а? Анан көргөндөй эле кузову. Кузовдо иш бар экен да, туугандар, бир аз. Азыр эле Passatты көбүрөөк тартчы деди эле биздин комментарийге жазгандар. Passat алгандар көп окшойт негизи эле. Болуш эле 100 000бү, байке, э? Реальный клиентке 90 000ге берем. Реальный клиентке, а? Мындай келип капоттун жанына сүйлөшүш керек, э, болгон, а, телефондо. Жанынан сүйлөшүп берем. Мына, туугандар, азыр ошол видеонун түйүнө номерлерин жазып коемун. Ошол номерге чалып, кененирээк маалымат алып, сүйлөшүп келишсеңиздер болот, туугандар. Алам дегендер болсо, чала бериңиздер. Бул каяктан келген? Ошол шаарда эле жүргөнбү же? Шаарда эле жүргөн, штраф жок. Штраф жок, таза баардыгы. Оформление сразу, а? Сразу оформление. А, болду. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Салам алейкум.